Салам менен кадырлуу досторум. Силер менен мен Капар Момуналиев жана ошондой эле бизге тааныш болгон, белгилүү болгон кыргыз тили сабагы. Биз бүгүн кыргыз тилинин ичиндеги эң бир кызыктуу болгон, өзгөчө болгон тема тууралуу сүйлөшөбүз. Анда сабакка даяр болгон болсоңор, биз баштайбыз. Биз темага киришүүдөн алдын ага багыт берүүчү кайсы бир тема тууралуу сөз кылабыз. Маселен, лексика бөлүмүндө амоним деген түшүнүк бар. Эгер силер буну унутпаган болсоңор, эсиңерде бар болсо, амоним деген бул айтылышы, жазылышы, угулушу бирдей, бирок мааниси такыр бири-биринен кескин айырмаланган сөздөр. Мисалы, ак деген сөздү алабыз. Ак. Бул түс. Тазалык дегенди билдирет. Экинчи мааниси ак деген бул кыймыл аракет, этиш. Маселен, суу акты. Дагы бир амоним. Маселен, кара деген сөздү алабыз. Кара деген дагы бул ак деген сыяктуу эле түстү билдирет. Актын антоними. Жана ошондой эле экинчи мааниси кара деген бул кыймыл аракет. Маселен, мени кара, өйдө кара, ылдый кара, оңго, солго кара. Жана башка, жана башка. Мына кыргыз тилинде дагы дал ушул сыяктуу бир амоним сөз бар. Бул туура деген сөз. Туура дегендин биринчи мааниси бул анык, чындык деген туюндурат. Маселен, сенин сөзүң туура. Туура айттың, туура сүйлөдүң. Экинчи мааниси туура деген майдала деген түшүндүрөт. Маселен, сабизди туура, этти туура, пиязды туура. Ал эми үчүнчү мааниси туура деген сөз бул окшоштур. Ошого окшош болууга аракет кыл деген туюндурат. Маселен, бирөөнү туурап окшоштур. Кимдир бирөөнүн кыймылдаганын туура, кимдир бирөөнүн сүйлөгөнүн туура, кимдир бирөөнүн үнүн туура. Мына бизге керектүү болгон ушул үчүнчү мааниси туура, окшоштур деген сөз жардамга келет. Демек, эгер менин ушул сөздөрүмө карап силер багыт алган болсоңор, ориентация алган болсоңор, анда биздин бүгүнкү темабызды тааныштыра беребиз. Бул биздин бүгүнкү темабыз кыргыз тилинин өзгөчө сөз түркүмдөрүнүн бири болгон тууранды сөздөр. Даяр болсок, кеттик. Мен оюмча, силерде суроо жаралган болсо керек. Биринчи сөз туура, ал эми экинчи сөз тууранды деген. Экөө албетте бири-биринен айырмаланып турат. Эмне үчүн? Бул жерде кыргыз тилинде зататоштор жасоочу, андан соң этиштерди жасоочу мүчөлөр болот. Мына зататошторду жасоочу ынды деген мүчө бар. Маселен, кес кошулган ынды, кесинди. Чап кошулган ынды, чабынды. Кырк кошулган ынды, кыркынды. Же болбосо ак кошулган ынды, агынды деген сөздөрдү жасап жатат. Дал ошол эле сыяктуу эле туура деген этиш сөздөн ынды деген мүчө уланып, тууранды деген зататош сөз жасалып, ошонун негизинде бизге тууранды сөздөр деген термин келип чыгат. Албетте өзүңөргө белгилүү болгондой, бардык терминдер, кыргыз тилиндеги бардык терминдер сөзсүз түрдө эмне деген суроого жооп берип, зататоч болушу керек. Ошондуктан мына тууранды сөздөр дегенди алабыз. Эми биз тууранды сөздөргө дагы киришерден мурда дагы бир нерсе жөнүндө айта кетпесек болбойт. Бардыгыбызга белгилүү болгондой, адамда сезүү туюу органдары 5 жол менен дүйнөнү тааныйбыз. Биринчиси жыт билүү аркылуу. Маселен, эгер сен кардың аш болгон болсо, бир нече чакырымдан тамактын жытын билесиң. Же романтик кыял кеч болсоң, бир нече чакырым алыстыктан гүлдөрдүн жытын билесиң. Бул биринчиси. Экинчиси бул туюу сезүү аркылуу дүйнөнү кабыл алабыз. Маселен, бизде туюу сезүү болбогондо биз ысык, муздак, жылуу деген нерселерди бири-биринен такыр ажырата алмак эмеспиз. Андан кийинки үчүнчүсү болсо бул даам татуу. Албетте биз даам татуу аркылуу кычкыл, ачкыл, ширин, таттуу жана башка толгон, токой даамдардын бири-биринен айырмачылыгын ажыратып көрүп билип дүйнөнү тааныйбыз. Андан кийинки экөө бул биринчиси көрүү, андан кийин экинчиси угуу. Мына көрүү менен угуу эмне экендигин билебиз. Мына биздин бүгүнкү тууранды сөздөр деген темабызга ушул көрүү жана угуу деген эки дүйнөнү таануучу сезүү, туюу мүмкүнчүлүктөрүбүз жардам берет. Анда кеттик. Эми ушул жерден бардыгыбыз бир сыйра көзүбүздү жумалы дагы
құлағыбызға угулган дауыштарға құлақ салабыз. Мына карайлы. Акырын соккон жел. Андан соң тамчылар. Тып тамган тамчылар. Андан соң куштардын сайрагандары. Жана ошондой эле суунун шуулап туруп акканы. Эми көзүбүздү ачабыз. Азыр биз көзүбүздү жумуп кандай дабыштарды уктук? Албетте биринчиден чымчыктардын сайраганы, чымчыктардын чырк чыйт деп сайрагандарын угуп жаттык. Жана ошондой эле акырын соккон желдин шуу деген дабышы. Жана ошондой эле тамчынын тып тамган үндөрү. Жана ошондой эле акыркы суунун шылдыр аккандары. Байкадык ушул жерде биз бир нече дабыштарды уктук. Эми салыштырабыз. Мына бул чымчыктын сайраганы, ал эми мен болсо ушуну турайын. Чыйк, чырт. Болбосо бул суунун аккан дабышы, ал эми бул менин аны окшоштурганым. Шылдыр деп суу агып жатат. Мына бул тамчынын тамган дабышы, ал эми бул болсо менин аны туураганым. Тып. Мына бул шамалдын өзүнүн дабышы, ал эми бул болсо менин аны туураганым. Шамал шуу деп согуп жатат. Эмнени байкадык? Албетте бул жерде чыныгы ар бир табият мүмкүнчүлүктөрүнүн дабышыны менен менин айткан туураган сөздөрүмдүн айырмачылыгы асман менен жердей, ат менен төөдөй. Эмне үчүн? Анткени бизде кыргыз тилинде 39 тыбыш бар, 36 тамга бар. Мына биз ошол 39 тыбыш жана 36 тамганын жардамында гана табияттан чыккан дабыштарды, үндөрдү тууроого аракет кылабыз. Башка мүмкүнчүлүгүбүз жок. Дал ошонун өзүнө кылып тууроого мүмкүнчүлүгүбүз жетпейт. 39 тыбыштын жардамында гана туурап окшоштурууга аракет кылабыз. Дал өзүн эч качан кыла албайбыз. Мына дал ушул жерден, демек биз бул жерде тууроо окшоштуруу дегенге өзгөчө басым жасашыбыз керек. Тууроо окшоштуруу деген дал өзүн кылуу эмес, ошого жакыныраак абалга алып келүү дегенди түшүндүрөт. Же болбосо азыр биз үндөрдү, добуштарды туураганга аракет кылдык. Ал эми албетте биз биринчи айтканбыз да, биз кулак менен гана укпастан көзүбүз менен да көрүп тааныйбыз дегенбиз. Мына алып карайлы, чагылган түштү дейли. Албетте чагылган түшкөндө тарс дейт. Бирок ошол эле мезгилде караңгы түндү бир селт эткизип жарык этет. Чагылган түштү биз аны турадык. Жарык деди. Кыймыл аракетин. Же болбосо ошол эле сыяктуу тетигил жерде суу турат дейли. Ал сууга күндүн нуру тийди. Анда эмне болот? Албетте чагылат. Чагылганда сууну көрүнүшүн биз кантип айтып берсек болот? Албетте суу жылт деп турат дейбиз. Мына биз бул жерден дагы көрүнүштү, көзүбүз менен көргөн нерсени эмоционалдуу, образдуу формада түшүндүрүүгө, башка бирөөгө жеткирүүгө аракет кылдык. Демек, үн, добуш жана кыймыл аракет, көрүнүш алабалды түшүндүрүүгө аракет кылдык. Демек, ушул жерден биз жыйынтык чыгарсак болот экен. Демек, туурандуу сөздөр деген бул биз кулагыбыз менен уккан дабыштарды жана ошондой эле көзүбүз менен көргөн көрүнүш алабал кыймыл аракеттерди окшоштуруп, туурап айтуу. Мына болду. Өзгөчө туурандуу сөздөр бизде жан жаныбарлардын үндөрүн туурап, окшоштуруп жеткирүүдө абдан көп колдонобуз. Маселен, бул мышык дейли. Бул кандай үн чыгарат? Албетте мындай үн чыгарат. Ал эми биз аны 39 тыбыштын негизинде
мяу деп беребиз. 4 добуштун негизинде. Бул болсо бул уйдун үнү. Биз аны окшоштуруп кулагыбызда кантип уксак ошого жараша мө деп беребиз. Бул болсо бул эски эшик дейли, бул ачылып жабылды. Кандай үн чыкты? Албетте биз муну болсо 36 тамган жардамында, 39 добуштун жардамында кыйч деп ачылды дейбиз. Туурайбыз, окшоштурабыз. Демек, жан жаныбарлар, жандуу жана жансыз заттардын бардыгынан чыккан үндөрдү туурап беребиз. Азыр мен бир нече сүрөттөрдү берейин. Жана ошондой эле ошол сүрөттөргө жараша алардын дабыштарын, үндөрүн кошо берем. Демек, мына жогоруда бир нече жандуу жана жансыз заттардан чыккан үндөрдү, дабыштарды туурап берүүгө аракет кылдыңар. Ошону салыштырып көрөлү. Маселен, биринчи арстанды. Арстан албетте ар деди. Кой ма деди. Машинаны, автоунааны күр деп бердик. Саатты чык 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 чык. Албетте сааттын жебесинин согушу. Демек, башка дагы жандуу жансыз заттардан чыккан дабыштарды ушуга окшоштуруп бердик деген ойдомун. Албетте, биз бул жерде добуштарды туураганга аракет кылдык. Эми экинчиси албетте бизге кыймыл аракеттерди дагы туурап окшоштурушубуз зарыл. Буларды эми биз кантип туура окшоштурабыз? Албетте, бул жерде дагы бизге кыргыз тилинин тыбыштары, тамгалары жардамга келет. Алып карайлы. Жаңы баса турган жаш бала, жаш наристе, бөбөк эми кадам коюп баштады. Ордунан араң турду дагы, коркуп, кадам шилтей албай турду. Ошентип акырын биринчи кадам койду. Анан дагы сүйүнүп экинчи кадам койду. 4-5 кадамдарды койду. Бирок албетте ал жаңы басып жаткандыгы үчүн бизге окшоп шыдыр баса албайт, чуркап кете албайт. Ар бир кадамын ишенимсиз коет. Биз муну кантип беребиз? Кантип окшоштурабыз? Эгер башка бирөөгө айтып калчу болсок, кичинекей бөбөгүм ушинтип биринчи кадамын койду, анан экинчи кадамын койду, анан үчүнчү кадамын ишенимсиз койду деп айтабызбы же башка бир жол менен образды түшүндүргөнүбүз туурабы? Менимче, тууран сөздөрдүн жардамында түшүндүргөн жагымдуу, оптималдуу, түшүнүктүү болот деген ойдомун. Мына ошону биз мынакей биринчи кадам койду. Там, экинчи кадам койду, туң. Там, туң. Там, туң. Мына ошонун негизинде бизде жаш кичинекей бөбөктүн биринчи койгон кадамдарын, баскандарын там туңдап басты деп айтабыз. Там туң басты. Же болбосо дейли, бир жаныңда досуң турат, адам турат. Каплеттен эле байкатпастан туруп, хау деп чоочутуп жибердиң. Эмне болот? Албетте чоочуп кетет. Бирок биз тууран сөз менен аны образдуу кантип берсек болот? Албетте, сен хау деп чоочутуп жибергенде ал ордунан селт деп кетти. Селт деп кетти. Бул жерде биз аны образдуу бердик. Баягы каплеттен чочуп кеткенден ордунан тура калды. Же кескин кыймылдап жиберди. Ошонун бардыгын түшүндүрүп берет. Же болбосо кимдир бирөө отурган жерден кана тура калчы дегенде ал ордунан тез туруп кетти. Аны кантип берсек болот? Албетте ордунан шып деп туруп чыгып кетти. Шып деп туруп чыгып кетти. Биз бул жерде ал адамдын бир эле мезгилде тез кыймылдагандыгын, экинчи мезгилде анын абдан элпек жеңил кыймылдагандыгын, ошондой эле үчүнчү мезгилде анын кыймылы башкаларга салыштырмалуу абдан ыкчам экендигин түшүнөбүз. Мына бул туран сөздөр. Мына биз жогоруда байкадык. Биз жандуу жана жансыз заттардан чыккан үндөрдү жана ошондой эле ошол эле жандуу жана жансыз заттардан чыккан кыймыл аракет көрүнүштөрдү туран сөздөрдүн жардамында айтып түшүндүрүүгө аракет кылат экенбиз. Мына ошонун жардамында биз туран сөздөрдү эки жоп топко бөлүп койгонубуз туура болот. Албетте биринчиси бул үндөрдү, дабыштарды туурагандарды табыш туран сөздөр, ал эми кыймыл аракет ала балы туураган сөздөрдү элес туранды сөздөрдү. Демек, табыш туран сөздөр кулагыбыз менен уккан үндөрдү айтып тура берет.
Ал эми элес туран сөздөр көзүбүз менен көргөн кыймыл аракет, алабал көрүнүштөрдү турап берет. Мына болду. Жалпы туран сөздөр боюнча биз ушуну айта алабыз. Бирок ушул жерден дагы биз туран сөздөр боюнча бир нече нерселерди эске алсак, айтып кетпесек болбой калат. Маселен, алып карайлы. Бул саат дейли, уй дейли, же болбосо бул алакандан чыккан үн дейли, же болбосо ачкычтардын табышы дейли. Булардын бардыгы албетте дүйнө жүзүнүн кайсыл бурчунда болбосун дал ушундай эле үн чыгарат. Маселен, уй деле дал ушундай үн чыгарат. Сааттын жебеси деле дал ушундай үн чыгарат. Бирок ошол жерде жашаган элдин, улуттун кабыл алуу өзгөчөлүгүнө жараша, жана ошондой эле алардагы тыбыштык өзгөчөлүктөрүнө жараша, сөздөрдү айтуудагы артикуляциялык мүмкүнчүлүктөрүнө жараша ар түрдүүчө, ар башкача айтылат. Албетте биздин алакандан чыккан шак-шак деген добуш англис тилинде дагы, кытай тилинде дагы, орус тилинде дагы дал ушинтип шак-шак деп айтылат дегенден абдан алыс болуу керек. Себеби аларда бир аз башкачараак айтылат. Мисал алалы, мынакей кош алакан чабылды. Биз муну шак-шак алакан чабылды деп турап беребиз. Ал эми албетте орус тилинде, албетте алакан шак-шак чабылды деп айтпайт, аларда хлоп-хлоп деп турайт. Ал эми англис тилинде клап-клап. Айырмачылык бар. Бирок айтылышы жалпы болушу окшош эле. Болбосо сааттын жебесин алалы. Бизде чык деп согуп жатат, жүрүп жатат. Албетте орус тилинде дагы чык болбойт. Орус тилинде тик-ток, тик-ток, тик-ток. Англис тилинде деле дал ушул эле көрүнүш. Болбосо дал ошол эле мезгилде тамчынын тамганын алалы. Мына тамчы тамчыды. Биз тамчы тып деп тамчыды деп айтабыз. Орус тилинде болсо албетте тып деп айтпайт. Орус тилинде кап. Англис тилинде болсо такыр башкача. Drip. Айырмасы бар. Бирок эми жалпы угулушу орус тилинде деле, англис тилинде айтылса деле, биз тамчы жөнүндө экендигин болжолдоп аныктай алабыз. Мына бул туран сөздөрдүн айырмачылыгы. Же болбосо мынакей бизде улактар дейли, козулар дейли. Биз туран сөздөрдүн жардамында козу мә деп маарады деп айтабыз. Албетте орус тилинде мә деп айтылбайт. Аны укпаган болсоңор керек. Орус тилинде бе деп берет. Албетте бул жерде эми албетте ошо козулак кыргыздардын арасында мә деп маарап, анан кийин Россияга барганда бе деп маарап калат деген сөз эмес. Болгону дагы кайталайм, бул жерде элдердин, улуттардын кабыл алуу мүмкүнчүлүгү, тыбыштарындагы айырмачылыктары, дүйнө таануудагы бир аз айырмачылыктарына байланыштуу болот. Эми акыркы нерсени эске алабыз. Туран сөздөр кыргыз тилиндеги атооч сөздөрүн жана ошондой эле этиш сөздөрүн жасай алат. Тактап айтканда, ушул туран сөздөрдүн жардамында жасалат. Маселен алалы, бул канаттуу кушту алалы. Кандай үн чыгарып жатат? Албетте мынакей тонк деп бутакты чокуп жатат. Демек тонк деген ошо дабыш чыктыбы демек? Болду, сен тоңкулдаксың. Тонк деген дабыштан тоңкулдак жасалды. Болбосо дагы бир куш сайрап жатат. Бул кайсы куш? Албетте кантип сайрап жатат? Күкүк деп сайрап жатат. Демек болду, сен күкүксүң. Же болбосо этиштер. Бул жерде туран сөздөргө этиштер миң жолу рахмат айтыш керек. Анткени туран сөздөрдүн бардыгын этиш сөздөр жасалат. Бардыгынан. Этиште ылда деген мүчө бар. Ошонун каалаган туран сөзгө улайсың дагы этиштер жасай бересиң. Чагылган жарк деди, болду, жаркылда. Суу жылт деди, болду, жылтылда. Болбосо ит арс деди, болду, сен арсылда. Уй эмне деди? Мөө деди, мөөрөдү. Демек бардык туран сөздөрдөн этиштер жасалат.
Мына достор, ошентип биз бүгүн тууран сөздөр тууралуу темабызды жыйынтыктайбыз. Бул албетте тууран сөздөрдүн 100дөн бири, мүмкүн 1000ден биридир. Ал эми калганын изилдеп, окуп, таап, өнүктүрүп кетиш бардыгы силердин колуңарда деген үмүттөмүн. Сак саламат болгула.